Шайлообек Дүйшеев, «Эне тилин унуткандар». Чырмалышкан иштин дагы чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын токою пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталар башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенидей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшаңдап бийлеп туруп. Кыргызмын дейсиң мага, кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезип тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, кадыр баркын калкынын унуткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил. Уулуң дагы, кызың дагы жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасын, колу бутсуз мунжууга тоголок, бил. Кабыландын бар эл, калдайгандын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкын чаңган, калкынын тилин чаңган кан болсо да кыргыздын баласы эмес. Бөрк ал десе башынан кан алышкан, бөдөнөдөй жөндөп жан байгышкан, эне тилин унутуп мансап үчүн, эх, канчалар маңкурттукка айланышкан. Жыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилинде кыргыз эмес. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил. Тукумуң да, тууруң да жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасын, колу бутсуз манжууга тоголок, бил.